Ассалому алейкум, Садыр Нургожоевич! Сузак райондук сотунун алдынан кайрылып атабыз. Мына бүгүн Абдырашидов Бекзат Абдырашидовичтин иши боюнча сот процесстары өттү. Биздин ошо эл басымдуу бөлүгү мына ушул адилеттүү түрдө чечим чыгып, Абдырашидов Бекзат өзүнүн ордуна кайрадан адилеттүү түрдө, мыйзамдуу түрдө кайрадан кайтарып, Сузак айыл өкмөтүнүн жетекчисинин ордуна кайра отурушун биз, бүт Сузактын басымдуу бөлүгү, сурап атабыз. Бирок ошого карабастан, мыйзамсыз, негизсиз болгон ушундай ар түрдүү айыптоолор менен бүгүнкү күндө Абдырашидов Бекзатка ушундай нерселер айтылууда. Бүгүнкү болуп аткан ушул чыгарылган акыркы өкүмдөн ыраазы эмеспиз, нааразыбыз. Эл бүт ушуга байланыштуу кайрылуу жасап атабыз. Бүгүн кандайдыр басым болдубу, кандайдыр ушундай сырттан таасир болдубу, билбейбиз, ушуларды билбей турабыз. Ошого байланыштуу сиз, Садыр Нургожоевич, сотту калыс жана адилеттүү өтүш үчүн өзүңүз жеке өзүңүздүн көзөмөлүңүзгө алууңузду суранабыз. Бүгүнкү соттун чечиминен биз, бүт эле Сузак эли, нааразыбыз, ал калыс жана адилеттүү болгон жок деп эсептейбиз.